Бишкек шаары боюнча жол коопсуздугун көзөмөлдөөчү 110 камера орнотулган. Коопсуздук боюнча 1000ден ашык эрежелер бар болсо, аталган камералар алардын жетөөсү боюнча гана көзөмөл кылат. Орнотулган видео байкоолор жарандардын коопсуздугун эмес, онлайн режиминде май кызматкерлеринин гана жумушун аткарат. Анткени алардын техникалык функциясы чектелүү. Ошондуктан коопсуз шаарды анчейин деле коопсуз деп айтууга болбойт. Мисал үчүн негизги токтоло кетсек, бул жерде аппараттык программа комплекс мас айдоочуларды аныктайт. Бирок ошол эле учурда жол тескөөчүлөрү ошол мас абалдагыларды аныктап, жана коопсуз курулардын тагынбагандыгы, ошондой эле жанакы жүргүнчүлөрдү ташууда дагы ошол талаптарды аныкбагы сактабаган айдоочуларга чара көрүп, жолдун башка кетирилген кемчиликтери, же болбосо жол эрежесинин бузууларын башка түрлөрүн дагы ошо инспекторлор аныктамакчы да. Коопсуз шаардын экинчи этабында дагы 306 жаңы камералар орнотулары айтылууда. Бишкек, Ош жана башка аймактарда 266 программалык аппараттар комплекстерин орнотуу пландалып жатат. Андан тышкары жаңы камералар адамдын жүзүн толук таануу кызматын аткара алат. 8 май айында коопсуз шаар экинчи баскычынын конкурсу жарыяланды. 23 августта автоматикалык түрдө сунуштары ачылды. 3 компания: концерн Радио Стране Вега, кытайлык Санвил Шанжен, үчүнчүсү Безопасность информационных систем сунушу берген. Анан 10 сентябрь расмий түрүндө конкурстук комиссия кабыл алынган. Биринчи орун кытайлык Шанжен Санвил компаниясы сунуштады. Бирок коопсуз шаардын экинчи этабын ишке киргизүү кечиктирилип жатат. Өкмөт тендерди утуп алган кытайлык компания менен келишим түзө элек. Аталган ишкана долбоорду ишке ашыруу үчүн 2,6 миллиард сом сунуштаган. Маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети билдиргендей, долбоорду ишке ашырууга Россиялык маалыматтык коопсуздук ЖЧКсы тоскоолдук көрсөтүп, кытайлардан 2 эсе көп акча сунуштаган. Орусиялык биз ишканасы мекемелер аралык комиссияга сынактын жыйынтыгы менен макул эместигин билдирген арыз менен кайрылышкан. 18 сентябрдан кийин россиялык компания мекемелер аралык комиссияга тендердин жыйынтыгына макул эместигин билдирген даттануу жолдогон. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык учурда бул иш каралып жатат. Даттануу боюнча жыйынтык чыкмайынча биз да Кытай тарап менен келишим түзбөй турабыз. Ушуну менен экинчи ирет коопсуз шаар долбоорун толук ишке ашыруу белгисиз мөөнөткө жылдырылды. Мамлекеттик сатып алуулардын жолжобосу боюнча маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети 30 күн ичинде даттанууларды карап жыйынтык чыгарууга тийиш. Долбоорду иштетүү кайсы ишканага берилет жакында белгилүү болмокчу. Тазагүл Эмилбекова, Перизат Бакытова, Жолболду Байсаев, New TV.